Кыргызстан менен Америка Кошмо Штаттарынын ортосунда калкка англис тилин үйрөтүү багытындагы кызматташуу кеңейет. Бул тууралуу АКШнын мамлекеттик катчысынын жардамчысынын милдетин аткаруучу Элизабет Кеннеди Трюдо билдирди. Ал улуттук биринчи каналган маек курду. Кеннеди Трюдо Бишкекке жасалган сапарынын алкагында бир катар жолугушууларды өткөрдү. Our cooperation with the Kyrgyz Republic is Мындай керемет өлкөнү көрүүнү, элди жакындан таанууну максат кылдык. АКШ менен Кыргызстандын ортосунда бардык тармактарда кызматташууну арттырууга умтулабыз. Буга чейин тынчтык корпусунун 1200'дөн ашуун ыктыярчысы англис тилин үйрөтүү үчүн келишкен. Бул жаатта да алака бекемделет деп ишенебиз.